Мына караңыз, бияка караңыз. Эми, урматтуу туугандар, баардыгыңыздардын жаштыгыңыздарды эске салып, иммунитетиңиздерди көтөрүп кетейин. Мындан кийин ушу тойлордо дайыма шаттуу болуп жүрөсүздөр. Биздин ушундай тойго келгенде ушул нерсе мени козгойт да. Бир ырдап берейин сиздерге. Эй, сена ырдак, ырдак, эй, сена! Дескейдеги бедеңди оралбадым сол. Аса! Күнгөйдөгү бедеңди оралбадым сол. Кыз, сени менен күнүгө жүрө сулуу кыз деп. Эми жаштыкта мындай болот экен, ар бириңиздердин жаштарыңыздар ушундай нерсе менен өтүп кеткен. Эми күйөө бала, кызым, Айша омурду отуп. Ошо бактылуу болгула, өнгүлө, өскүлө, элдин алды болгула. Алладан эмне тилесеңер, тилегиңерди берсин. Эң сонун ага, бар болуңуз. Бар болуңуз. Биз келдик деген жериңиз жардам. Келиңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу меймандар. Даяш, тоюңа той улансын. Ар дайым жакшылыктын үстүндө жүр. Эч качан жамандык көрбө. Эки жаш бактылуу болгула. Өмүрүңөр узун болсун. Узундар аркага турсун. Тилеген максатыңарга жеткиле. Саламатсыз болсун, Айша келиңиз. Ооба, бизге сүрөт. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү ак тойдун коноктору. Дыйканбаев Айбек. Биз ушул Айгүлдүн классташтары болобуз. Гагарин 86 деген. Шаарда илгери бир эле Гагарин кыргыз мектеп болгон шаардын ичинде. Ошол жерде биз 10 жыл бирге окуп, ошол жерден бүтүп чыкканбыз. Айгүл биздин классташыбыз, физик, математик, ошол күндө эле күчтүү математик, физик болгон. Эми биздин каалообуз, Айгүл, эки жаш бактылуу болсун. Кыргыздарда бир жакшы сөз бар. Эрдин көркү аял дейт, төрдүн көркү кыз дейт. Биздин кызыбыз ушул жигиттин көркүн чыгарып, биздин кызыбыз ушу барган жердин үйүн төрдүн көркүн чыгарып жүрө берсин. Биз ошону тилеп кетебиз. Калгандары өздөрүнүн байланыштуу болуп, бири бирин сыйлап, урматтап, бала чакалуу болсун. Эң баштысы ата энесин сыйлаган жаштардан болсун. Эң баштысы туугандарын сыйлаган жаштардан болсун. Ошол эки нерсени кылса, бул эки жаш эч качан кем болбойт деп ойлойм. Буга чейин, бизге чейин ушу эки жашка сиздерге аябай жакшы каалоолорду айтты. Биз ошол каалоолорго тилектешпиз. Сөздү көбөйтпөйлү, таң көбөйтөлү, да? Чыккан кеч, бүгүнкү кечтин коноктору. Бүгүн өтө аябай жакшы, мындай көңүлдүү кеч болуп атат. Биздин классташыбыздын Айгүлдүн кубанычы өөдөнүнө батпай, сыйбай, мынтип ак дасторконун жайып, кудаларын күтүп, кызын уясына кондуруп отурат. Мына эки жаш Гүлзада кызым, Нурсултанын жаңы баскан турмуштук кадамыңар байсалды болсун, асманыңар дайыма ачык болсун, бактылуу болгула, ойлогон ой, тилеген максатыңарга жеткиле. Мынау Гүлзада кызым, барган жериңен орун таап, суудай сиңип, таштай катып, ошол жерден урпагын улаган акылдуу, ыймандуу, биздин Айгүл досубуздун ыраазычылыгын, неме, кайын журттан ыраазычылык бата алган ыймандуу, акылдуу, бактылуу кыз агай болсун. Баардык жакшылыктарды каалайбыз.